Саламатсыздарбы, урматтуу достор, катталуучулар, сак саламатта жүрөсүздарбы, аман эсенсиздерби? Бул кайрылым жанагы буга чейин пост жазып, жана Атазов мырза жөнүндө тамаша Шакаба чын тамашасына аралаштырып жаздым эле. Эми мен постторумдун көбүн эле ошентип жазам. Негизи такшык менен бирок түпкү мааниси таптакыр башка да, анан түшүнгөндөр түшүнөт, бирок түшүнбөгөндөр дагы абдан көп да тилекке каршы. Себептен да мен ойлойм, мен баягы юморду түшүнүш үчүн дагы мындай билим деңгээли керек да. Ошондуктан айрымдар ошол экен түшүнбөй эле ар кайсын сүйлөй беришет. Ошонун айрымдары эми ошол жерге мен жазып койдум эле, тиги Атасы мырза мен сизям менен деп сизям деген сөздү жазып койдум эле. Ошондо көбү чалкасынан кетип, эмне сен оштуктарга тиешип атасыңбы, түштүктөргө тиешип атасыңбы, ансыз жазсаң болбойбу, трайбалист деп башташты да. Таң каласың. Ошол эки комментарийлер жазып аткан адамдар мээси төмөн трайбалисттер так даана ошолор деп айтып кетмекчимин да. Далилин азыр айтып берем. Ошол экилерге айтайын, туугандар, силер эмне ойлоп атасыңарбы? Ошол эки меням, сизям, ям, ам деген сөздөр ошол силердин сөзүңөр деп. Эмне силер менчиктеп алдыңар беле? Ам, ям жана сизям, менямда колдонуп аткан ам, ям деген тамга ал түштүктөрдүн же оштуктардын же жалалбаттыктардын менчик сөзү эмес. Ал кыргыздын эле, нукура кыргыздын эле сөзү керек болсо тамгасы. Биз көбүс ойлоп калганбыз да, эгерде ошол жакта жашагандар ушундай сөздү, ушул тамганы көбүрөөк колдонсо, бул өзбектөрдүн таасири, демек өзбектөр ушинтип сүйлөйт экен, бизге ошондон келген депчи. Бул өзбектөрдүн сөзү эмес. Бул так гана кыргыздардын, илгерки кыргыздардын сөзү. Бул бизге Кирилл тамгасы, орустар бизди база болгонда ошондо Кирилл алфавити келген. Ага чейин кичинекей бир убакыт Кириллге чейин латын алфавитин колдонуп келди кыргыздар, бирок ошерекиге чейин, латынга чейин. Андан мурун араб тилин, араб алфавитин колдончу да, баарыңыздар билесиздер да. Ошол араб тилинен келген бул ам деген тамгачы бизге. Анан Куран окуганда азыр көп кыргыздар Куранды ал туруп кыргызча эле, араб тилин кыргызча эле урдуруп иштеп атпайбы? Негизи жакшылап жанагы аалымдардын Куран окуганын жакшылап карап көрсөңүздөр, урматтуу достор, ошол жерде бүт ар бир экинчи, үчүнчү сөзүнүн баарында ам деген тамга бар. Ам деген тамга бар. Жакшылап ошо аалымдар Куран окуп атканда же бир Курандан бир үзүндүнү окуп атканда же азан чакырып атканда ошону жакшылап карап көрсөңүздөр, туугандар, ошол жактан бизге келген. Бул ошол жактан мурда илгери кыргыздардын бир бөлүгү ошоки тамгаларды колдонуп алып сүйлөнчү. Кирилл алфавити келгенде бул жоголуп кеткен. Мисалы, бисмиллахир-рахманир-рахим, элхамдулиллахи раббил аламин дегенде бул ошол тамга бар да. Ошол тамга бар. Малики яммидин игдинна сираталлазина энамте алейкум. Ам тамгасы ошол жерде да. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун. Ва саламун мурсалин элхамдулиллахи раббил аламин. Кухваллаху ахад Аллаху самад лам яллат ва лам яллат ва лам якул куфуан ахад. Ошол жакта да жакшылап окуп көрсөңүздөр, ошол жактан келген. Бизде кыргыздарда ар бир региондо, ар бир бөлүктө ар кандай сүйлөшөт. Ар кандай мындай произношение, айтылуусун колдонушат. Бул кадимкиле нерсе, бул сөз байлыгыбыз. Ар бирибиз муну менчиктеп алганан бул өрөндүкү, тил өрөндүкү деген таптакыр туура эмес. Мисалы, менин түштүктө, ошол эле Ошту, Жалал Абадта досторум бар, ага досторум бар. Өзүм нарындык болгону менен ошол эки байкелерге мен ака деп кайрылам. Бул кадимкиле нерсе. Ал жерде энелерим болсо үкөм деп кайрылам. Себептен ошол жерде муну колдонулуп, мында сый урмат көрсөтүү багытында, кайрылуу багытында кайрылып калган. Мисалы, тиги көлдө авам дейт, тиги таласта жатыр, батыр, тырпырдын барын колдонушат, нарында баякем дешет. Бул кадимки нерсе, туугандар. Анан муну колдонуп атканда, сүйлөп атканда, бул тиякта экен, биякта экен, тигинде экен, мындай экен деп отурган таптакыр туура эмес. Анан жана сен бизямды кошуп атасың, бул эмне деп тийишкен, трайбалист деген, так ошо силер трайбалистсиңер. Мындай мээси алыска кетпеген трайбалист силерсиңер да.
Так что не надо муну менчиктебегиле. Бул сөз бул жалпы кыргыздардыкы. Аны ошондой сөздөр болгону бул каяктан келген деп ойлоп көрүш керек да. Мисалы ошо түштүктөгү лаган тиги көлдө леген кадимкиле барып карап көрсөңөр таң каласыңар. Эгерде тиги көлгө барып көлдүн бир нукура кыргыз айылдарына барып отурсаңар көп сөзүн түшүнбөй каласыңар. Водоводдон башталат көп нерсесин түшүнбөй каласыңар да. Так что бул кадимкиле нерсе туугандар, бул трибалисттик эмес. Кайрасынан силер ошол сөздүн этимологиясын, бул каяктан келген сөз, эмне болгон сөз деп кайра билип билим алганга аракет кылыш керек да. Билим алганга аракет кылыш керек. Туугандар, билимдүү болгула. Ошону мен айтып коеюн дедим. Мына окуганда дагы, мисалы, силер билим алып карап келсеңер, ошо эки ям деген тамга ошо арабтардан келген турбайбы, фарси тилинен келген турбайбы деп билип терең чукуп көрсөң өтө кызыктуу нерсе да. Ал эми Атазов мырзаны болсо мен чукуп кеткен жеримде бир эле сөзүмдүн маанисин айтып кетейин сиздерге. Мындай да эми Атазов мырза бул түштүктүн кулуну. Ошол Ошто жакшы билишет ал кишини. Ошол жерде көп иштерди кылып, биздин кулунубуз, биздин эр азабатыбыз деп кыргыздар айтат да. Ошол жер жакшы билет. Жакын арада эле Ошто белгилүү бир дагы бир Оштун кулуну менен бул салгылашып, анча-мынча да ош менен утулуп калды да. Ошто салгылашып. Анан бул жерде Бишкекте 2 райондо кайра шайлоо кылабыз деди эле, бул жерге келип салгылашам деди. Эми Атазовду Бишкекте ким тааныйт? Ким тааныйт Атазовду? Бишкекте керек болсо мен мына 1996 жылдан бери жашап келген мени таанышпайт, Атазовду эмес. Мына Бишкекте чоңоюп туулуп өскөн ошол эле Элнура Алканова ашып кетсе 3000 добуш алды го. Ашып кетсе 3000 добуш алды го. Бишкекте өмүр бою жашап келаткан Аида Салянова ашып кетсе 1000 добуш алды го. Атазов анан мындай уялыш керек да, туруп башка бирөөнү тиги акчанын күчү менен өтүп кетти депчи. Жанагынча Атазовду карасаңыздар, эми 5000ден ашык добуш албады. Эми бул акчанын күчү эмеспи? Акчанын күчү эмеспи? Мен ошон үчүн ошол эки жагына эле мисалы мындай ыктап, урматтуу Атазов мырза, маны биз жакшы эле түшүнүп атабыз. Сиз дагы акчанын күчү менен келгениңизди, акчанын күчү менен ошончо добуш алганыңызды биз деле түшүнүп атабыз. Аста-аста, сабыр, кичине сабыр, анчалык сикте деле күнөөлүү эмес. Сик баарын эле сик кыла бербейт деп билдирген нерсе. Эми мен ар бир кичинекей постумду ушинтип эле силерге түшүндүрө бербейм да, бирок бир мисал иретинде эле келтирдим да. Урматтуу туугандар, шайлоочулар, шайлагандар, билимдүү болуп, элди келесо ойлобой, мындай эл көрүп турат, эл билип турат деп билиш үчүн жазганым, айтканым да, туугандар. Ошон үчүн сак саламаттуу болуңуздар, күнүңүздөр жакшы болсун.